الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل وما إخلاصها؟ قال أن تحفظه عن محارم الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Урматтуу туугандар, урматтуу жамаат, алхамдулилlah кезектеги жума намазын Аллах субханаху ва тааля кайрадан окуганга мүмкүнчүлүк берип атканы, дегеле эртең мененки убактылуу өлүмдүн бир тууганы аталган уйкудан аман эсен чыгарганы бул баа жеткис белек. Канчалаган адамдар ал уйкудан чыга албай калышты. Эртең мененки багымдат азанын укпай өтүп кетишти. Азанын угушу мүмкүн намазга жетпей кетишти. Намазын окуп кетишти. Кыскасы, сиз менен бизге Аллах субханаху ва тааля дагы да болсо мүмкүнчүлүк берип, тирүүлөрдүн катарына кошкону бул баа жеткис белек. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам хадиси манисинде айтты: менден жада калса бир аят болсо да жеткиргиле деди. Илим деп амалды айтат, урматтуу туугандар. Маалымат илим болбойт. Илим деп амалды айтат. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам хадиси манисинде ачык айкын түшүндүрүп койду: менден бир аят болсо дагы жеткиргиле деп атат. Демек ошого өзүң амал кылуу менен бирге башкаларга жеткире турган болсоң, мына ошол илимиңе амал кылган болосуң, демек сен ошондо илим алган болосуң. Уважаемые братья, уважаемый джамаат, хвала Аллаху субханаху ва тааля за то, что Он нас с вами вновь собрал в своем доме и дает нам возможность совершить очередной пятничный намаз с джамаатом. Хотя многие из людей не могли не то что оказаться здесь, в доме Аллаха, они даже не проснулись, не пробудились от временной смерти. Как в хадисе наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что сон – это брат смерти или же сестра. Кому-то удалось услышать утренний азан на утренний намаз. Кто-то даже не успел его услышать. Кто-то после совершения утреннего намаза попрощался с этим миром. Одним словом, мои дорогие братья, уважаемые братья, несмотря ни на что, Аллах субханаху ва тааля нам с вами дает эту возможность. Альхамдулилля, мы живы, здоровы. И это бесценный подарок Аллаху субханаху ва тааля, если мы это будем понимать. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. Наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сказал в своем хадисе: даже если всего лишь будет один аят, обязательно его доводите до других. То есть, что подразумевается в этом хадисе, мои дорогие братья? Наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям объясняет, что такое знание. Знание – это не информация. Знание – это ты, когда поступаешь в соответствии этому знанию, практикуешь это, приводишь в свою жизнь, доводишь до других. Вот это будет значить, что я получаю знание. وقال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Экинчи хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтты: кимде ким илимге тийиштүү бир жолду тандай турган болсо дейт, илимге байланыштуу бир жолду тандай турган болсо дейт, анда Аллах субханаху ва тааля ошонун берекеси менен ал адамга бейишти көздөй жолду жеңил кылат дейт. В следующем хадисе наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сказал:
Тот человек, который выбрал дорогу, выбрал такой путь, который соприкасается с созданием, благодаря этому Аллах Субхану ва Тааля облегчит его путь к раю, к джаннату. وقال عليه الصلاة والسلام من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Кейінгі хадисте сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты: Аллах Субхану ва Тааля қайсыл бір бенделеріне жақсылық қыламын дей тұрған болса, қайсыл бенделеріне жақсылық қалаған болса, аларға сөзсіз түрде дин терең түсінігін береді деді. В следующем хадисе наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам говорит: кому из своих рабов Аллах Субхану ва Тааля что-то хочет сделать благое или желает им добра, обязательно он их наделяет глубоким пониманием религии. Глубоким пониманием религии. Кейінгі хадисте сүйікті пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атады: وقال عليه الصلاة والسلام إن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحوض وافر. Сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям кейінгі хадисте айтып атады: аның мәнісі күмән шексіз илімдүүлер, алымдар пайғамбарлардың мұрасқоры. Бірақ күмән шексіз пайғамбарлар мұрас қатары алтын тілде же күміш тілде ақчаларын таштап кетішкен жоқ. Мұрас қатары алар сөзсіз түрде әлбетте илімді ғана таштап кетішті. Андықтан ким ошол илимди алган болсо, ал өтө чоң мурастын бөлүгүнө ээ болду дейт. Мунун мааниси кандай? Бир аз түшүндүрө кетпесек, эч качан Аллахтын улуу сөзү Кур'ан-ы Каримди түздөн түз котормосу менен түшүнүш жеңил эмес. Жана албетте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хадистерин дагы сөзмө-сөз түшүнүү оңой эмес. Андыктан кандай мураскор, мурас ээлерине ал мурасты адилеттүүлүктүн негизинде ар биринин акысын берүүсү мойнуна милдет болуп иленген болсо, ыпырына чейин жөн эле тыйын тыпыр эмес, ошол бөлүнүп аткан нерсенин майдаланган ыпыр бөлүгүнө чейин адилеттүүлүктүн негизинде тапшырыш керек. Бул шарияттын маселеси, шарияттын талабы. Кандай мураскор мурас ээлерине мурасты татнакай адилеттүүлүктүн негизинде тапшырыш керек болгон болсо, дал ошондой сыяктуу илимдүүлөр ошол илимдин мурасын ким кайсыл тармактын ээси болсо, кайсыл жаатта алектенип аткан болсо, кайсыл кесиптин ээси болгон болсо, ошолордун ар бирине ошол кесибине, тарабына, тармагына, катмарына тийиштүү илимин жеткирип бериш керек деген сөздү туюнтуп атат. Ошонун дагы милдетин илимдүүлөр алды деп атат. В следующем хадисе наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям говорит, что несомненно ученые являются наследниками пророков. И, конечно же, пророки в качестве наследства они не оставили за собой ни злата, ни серебра. Они оставили за собой, несомненно, только знания. И тот, кто получил это знание, значит, он получил очень большую долю от наследства. Дословный перевод нам с вами ничего не даст, мои дорогие братья, уважаемый джамат. Дословно никогда мы не сможем понять ни священный Кур'ан-ы Карим, ни благодатное изречение нашего любимого пророка Мухаммада Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Поэтому они все нуждаются в трактовке. Что это значит? Точно так же, как наследник должен это наследство разделить поровну на основе справедливости и честности каждому, кто достоин того наследства. Вплоть до капельки, песчинки, крупинки. Вот о чем говорит шариат. Наследство, если делится, если та или иная вещь должна делиться вплоть до частей, до малейших частей, он должен
на основе справедливости и честности разделить это наследство. И сопоставляется это наследство со знанием для ученых, переданное от пророков Амбия, алейхиссалату вассалям. Точно так же, как наследник должен разделить это наследство поровну, справедливо и честно, точно так же ученые должны это наследство знания разделить поровну между человечеством. То есть, если человек занимается какой-то деятельностью или, может, занимается каким-то бизнесом или имеет какую-то профессию, вот именно в соответствии с этой профессией и с этой должностью ученые должны до них донести и довести отведенное для их деятельности и профессии знания. Потому что счастье человек приобретает только через приказ Аллаха Субхану ва Тааля и метода нашего любимого пророка Мухаммада Мустафа саллаллаху алейхи вассаляма. وقال عليه الصلاة والسلام طلب العلم فريضة على كل مسلم. Кейинки хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: илимди талап кылуу ар бир момун мусулман үчүн милдеттүү түрдө ар бирине өзүнчө фарз кылынган нерсе. Бул илимди талап кылуу дегендин мааниси эмне? Күнүмдүк турмушка ылайыктуу 24 саат ичиндеги өтүлүп аткан, сүрүлүп аткан өмүргө ылайыктуу керектүү өзүнүн зарылчылыктары, муктаждыктары, өзүнүн кесиби, тиричилиги, ошонун баарына ылайыктуу илимин алуу ар бир момун мусулманга фарз деп атат. Дүкөнчүлүктүн илимин алуу ага фарз. Анын илимин алмайынча ал эч качан Алланын расылын деңгээлинде соода кыла албайт. Устачылыктын динин үйрөнүү ага, илимин үйрөнүү ага фарз. Устачылыктын динин билмейинче, илимин билмейинче ал эч качан Алланы разы кыла турган деңгээлде устачылыгын жүргүзө албайт. Дыйканбы, же мал чарбадабы айырмасы эч кандай жок. Качан алар ошол өзүнө караштуу тармагынын илимин алмайынча, динин үйрөнмөйүнчө алар бактылуу боло албайт деген сөз. В следующем хадисе наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям говорит, что стремиться к знанию, проявлять рвение к знанию является фарзом в обязательном порядке для каждого мусульманина. Что это значит? Люди имеют разные профессии, в разных отраслях доходов трудятся. И вот каждый человек в соответствии своей профессии должен получить знания, нужное знание для его профессии, для той или иной профессии, для той или иной деятельности. Пока он не получит знания и не познает религию своей профессии, он не сможет быть преуспевшим. Поэтому это знание необходимо для каждого мусульманина. وقال عليه الصلاة والسلام من سئل عن علم علمه ثم كتمه ألجم يوم القيامة بلجام من النار. Кейинки хадисте сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эскертүү берип атат. Кимде ким өзү билген илиминен сурала турган болсо, ал билгенине карабастан аны жашырып кое турган болсо, суроо берген адамга жообун бербей кое турган болсо, анда кыямат күнү андай адамга оттон жүгөн тагылат дейт. Бул эмне деген маселе? Бул жерде өзүнүн кылдаттуулуктары бар. Кээде адам берип аткан суроосунун өзүндө бир маселе болот, же ошол адамга өзүнө
зыян боло турган нерсе болот, ошол учурда ага зыян болбош үчүн илимдүүлөр кылдаттуулуктун негизинде анын суроосуна жооп бербестен өзүнүн учурун күтүп анан маалы келгенде, ал адам түшүнүккө келгенде анан ошого жооп берет. Бул ага кирбейт. Бул башка маселе. Ар бир адамдын өзүнүн ахвалына жараша суроосуна жооп берилет. В следующем хадисе наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям говорит, что даже это предупреждение какого-то рода. Если у кого-то спросили о том, в чем он знает, несмотря на то, что он знает, он скрыл это, то обязательно, несомненно, в день суда на него наденут уздечку из огня, говорят. Вопросы бывают разные. Задаются разные вопросы. Иногда бывает такой момент, когда человек, задающий вопрос, сам того не ведает, что ответ на этот вопрос может ему навредить. То есть он не сможет осуществить этот ответ и выполнить так, как ему будет велено или сказано. На тот момент, если отвечающий воздержится или промолчит и скажет ему, что он ему ответит позже, это не входит в этот хадис. Потому что ситуации бывают разные. Истина, она же горькая, надо уметь ее заглатывать. На тот момент человек, уровень имана его, веры, не настолько крепкий и достаточный, чтобы он услышал ответ на свой вопрос. Это не говорится о том, что ответ был скрыт, а на некоторое время приостановлен. А тут четко сказано, что человек, зная и не отвечает, то есть не практикует свое знание, вот это предупреждение будет адресовано ему. وقال عليه الصلاة والسلام من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة يعني ريحها. Кийинки хадисте сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы бир эскертүү берип атат. Алланын ыраазычылыгы үчүн илим албастан болгону ага бир дүйнөлүк бир кызыкчылык жетсин, бир дүйнөлүк пайдасын гана алсам экен ушул илимден деген ниет менен илим алган адам ал бейиштин жытын да жыттабайт дейт. Ал бейиштин жытын да жыттабайт дейт. Бул эмне деген сөз? Ал бейишке кирбейт деген сөз да. Бейиштин жыты бейиштин ичинде да. Ошон үчүн ушундай кылдаттуулуктар менен айтылат да. Бейиштин жытын жыттабайт дегени демек ал бейишке кирбейт деген сөз да. В следующем хадисе наш любимый пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям опять дает предупреждение. Тот, кто получил знания не для довольства Аллаха субхану ва тааля, а лишь для того, чтобы получить какой-то свой личный интерес от этого знания, Аллах, тот человек даже не почувствует запах рая, нежели войдет в него. Запах рая даже не почувствует. А что это значит? Запах рая, он внутри рая находится. Значит, он не будет впущен в рай. Поэтому знания должны получать только и только ради довольства Аллаха субхану ва тааля. Аллах субхану ва тааля жогоруда айтылган хадистердин баарын амал кылганга баарыбызга күч кубат берсин, жеңилчилик берсин, акыйкатын нур менен кошо жүрөгүбүзгө жайгаштырсын. Уважаемые братья, уважаемый джамаат, пусть Аллах субхану ва тааля всем нам даст облегчение, чтобы мы осуществили эти все хадисы и привели свою жизнь. Аллах во всем дал нам облегчение. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.